Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бир туугандар, амансыздарбы? Мындан ошол 1,5 ай алдын ушул KG Маркет аттуу ушул аксессуар саткан дүкөн ачылды эле. Өзүбүздүн бир тууган ачты деп сиздерге жардам кылып көргөзгөнбүз. Булар бул жерди жабууну сүйлөшүп, өзүнүн досу экөө, анан башка тармакка өтүп атыптыр да. Ачыгын эле айталык, сатуудан максат чайкана ачышыптыр, ошол жака көчүшүптүр. Бул жака убакыт болбой сатууга туура келиптир. Бул жердин арендасы айына 40 000 рубльден, ИПсыны сүйлөшүп алсаңыздар болот. Бул жерге, туугандар, телефон сатканга мүмкүнчүлүктөр бар. Негизи буга чейинки келген клиенттер, өткөн кеткендин баардыгы «Телефон ремонт кыласыңарбы?» деген суроолор көп берди деп атат да. Кааласаңыздар, могул жерге авиакассаны кошуп, телефон ремонт кылчу жер кылып алсаңыздар болот. Бул жерге чакан гана, чакан кылыпчы. Свободный проспект, 33А, метро Новогиревонун биринчи выходунан чыккандан кийин эле Макдональдстун зданиясында, туугандар. Парковкалар бекер, парковка бар эптеп койгонго, болбосо платный парковкасы бар, саатына 50 рубльден болсо керек. Жолдун боюнда, эшиктен киргенден кийин, торговый центрде киргенден кийин мына KG Маркет могул жерде килтейип көрүнүп турат. Бул жерден, туугандар, эч нерсе алып чыгып кетилбейт. Ушул турганыны, турган турпатыны 200 000 деп атыптыр, сүйлөшөсүздөр. Бул эми мындай курук эле сөз эмес, могу мелочь нерсе өзү негизи кымбат, бул көп сумма болот да. Эсептеп сүйлөшөсүздөр дагы, түшүп берет, туугандар. 200 000 деп атыптыр. Аренда платасы наркы айдын 5инде төлөнүш керек экен, ага чейин бир 15 күндөй бар бүгүнчү. Андыктан бизнес ачам деп кызыккандар, телефон сферасын түшүнгөндөр, эгер кайрылган болсоңуздар, могу ызы чууларды каяктан алгандыгын, канчадан алгандыгын баардык жол жоболорунан көргөзүп коебуз дейт. Бул жерден бир наушник дагы же бир нерседен алып чыгып кетпейт. Принтер, могу стол, стулдар, баардык ушул жерде сатылган нерселер ушул бойдон калат. Жүрүңүздөр, мындай көргөзүп коелук, эмнелер бар бул жерде. Могу окшогондор наушник, сааттар бар. Бааларын көрүп атасыздарбы? Жакындатым да, көргөзүп коелук могу бааларына. Ошо элдер кызыгып, тагынып, көтөрүп жүргөн наушник, сааттар, массажник микрофондордон баштап көп эле нерсе, держательдерди дагы алып келип койгон экен. Мына могу жактан көргөзүп коелук эми. Мына колонкалар, видеорегистраторлор, держательдер, могу Тик Токко тартканга света, музыкалар дагы бар. Бул жер эми, бул метродо кыргыздардын Шүгүр дүкөнү бар. Эгер бул жерге бирөө келип ача турган болсо дагы, кыргыздар келе турган эле метро. Новогиреводо көптөгөн бир туугандар жашайбыз. Жашагандар жазып койсоңуздар да болот, кызыккандар чалып көрүңүздөр. Хан самса бар, көп эле нерселер ачып жүрөбүз го бул жакта. Ичкери кирип бир көргөзөлүк. Мына баардыгы документалдуу, кассовый аппарат бар, эң бир негизги айта турчу нерсе да. Могу принтерди эле негизи 6000ге алыптыр да. Могу стол, стулдар деле кымбат баалуу стол, стулдар могу калат экен, лестница. Мына ушундай, туугандар, кабель, шнур, USB Type C, эмнелер дейбиз эми, кыскасы, ызы чуунун баардыгы бар. Мына ушуларды эсептеп, сүйлөшүп дагы аласыздар. Могуну өзү ар бир могу чехолдордун баалары 700 рубльден экен. Эсептеп чыкканда болот да. Мунун азыр болгон турган ушул жерде эле, могу жагынан бар же, бул жактардан бир нерселер бар экен. Мына ушундай жер. Менин идеям: бул жерге авиакасса ачыш керек. Телеграм группалар менен бир рекламалар менен иштешип туруп, авиакасса менен деле иштеп койсо болот да. Аренда 40 000 экен. Могу жерден бир нерсе сатканча, жолдун боюнда экен. Кирген, чыккан, киргенде эле биринчи ушул KG Маркет көзгө илинет да. Киргенде эле телефон оңдой турган адамдарга дагы жакшы мүмкүнчүлүк. Мына ушундай, туугандар, колдон келишинче тартып көргөздүк. Түшүнбөгөн, нетпеген суроолор болгон болсо, чалып байланышып, кеңири маалымат алсаңыздар болот. Туугандар, ишиңиздерге ийгилик, тынччылык, аманчылык боло берсин, заманыбыз тынч болсун, туугандар. Рахмат баарыңыздарга. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, сүйүн кирди чыкты деп.